Коронавирус жуктургандардын саны боюнча Кыргызстан дүйнөдө 93-чү орунда турат. Өлкөдө 180 миң адам бул инфекцияга кабылып, каза болгондордун саны 2622 адамды түздү. Эмдөөдөн дүйнө жүзү боюнча 35,13% адам өттү, 40 ашык мамлекеттерде эмдөөнүн пайызы 60-74% жетти. Ал эми КМШ өлкөлөрүндө 30% түзөт. Ал эми Кыргызстан боюнча жалпы 882307 адам вакцинанын биринчи компоненти менен 666761 жаран экинчисин алды. Бүгүнкү күндө вакциналар өлкөдө жетиштүү. Учурда AstraZeneca, Sputnik V, Sinopharm, CovaxVax тарабынан чыгарылган вакциналар бар. Атайын калктын арасында тандоо болуш үчүн вакцинанын бир гана түрү колдонуп, Кыргыз Республикасында вакцинациялоого бир гана вакцина колдонулган эмес. Биринчи күндө эле AstraZeneca вакцинасы дагы кошумча Кыргыз Республикасына дагы келип вакцинация жүрүп жатат. Адистердин айтымында бүгүнкү күндө Бишкек сары тилкеде, өлкөнүн калган бардык аймактары коопсуз жашыл тилкеде. Бишкек шаарынын сары зонага кирип, оорунун саны көбөйсө дагы бир аз, бирок Кыргыз Республикасында мынакей август айынан бери оорунун 18%га азайышын байкап келебиз. Бул эпидемиологиялык анализдин негизинде тастыкталган. Андан сырткары Кыргыз Республикасында COVID илдетине каршы вакцинация кампаниясы жүрүп жатат. Бул да ошол оорусун азайышына өзүнүн салымын кошту. Пандемия башталгандан бери коронавирустун 3 жолу эпидемиологиялык жогорулоосу болду. Алгачкысы 2020 жылдын июль-ноябрь айларында болсо, акыркысы ушул жылдын июль айында болду. Эми Кудай буйурса, абал турукташып, Кыргызстанда эле эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүндө жашоо өз нугуна түшүүдө. COVID-19 башка вирустар сыяктуу эле мутация жөндөмүнө ээ. Жана ал катталгандан бери британиялык, бразилиялык, орусиялык, түштүк африкалык, индиялык сыяктуу түрлөрү катталган. Кооптору күз кыш мезгилинде күчөп кетүү коркунучу бар. Андыктан ар бир жаран сак болуп, санитардык гигиеналык эрежелерди карманып жүрүүсүн эскертишет дарыгерлер. Кыял Шаршеева, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.